Kutman, günümüzdür menen kımmattu Kırgızstandıktar, urmattu mekendeşter, Oş Mamlekettik Üniversitesi'nin ardaktu emgek cemaati. Bıyıl 3000 yıllık kart tarihi var, Ordolu Oş şaarında belgilen çatkan egemendiülük mayramı menen barıñızdardı dağı bir jolu kuttuktap ketüüge ruksat etiñizder. Kırgız elinin tarihinde tağdır şeçüçü sayasi mezgilderde ölbös öçbös iz kaltırgan insanların bütündöy ağlamı var. Alar tarih çaratkan, öz qoğumun, zamandaşların canı doğru jetelegen ulu insanlar boluşkan. Alardın Kırgız mamlekettüülügün önüktürüüge koşkon salımına tazim kılığı menen ölkö tarihindagı oroşon emgeklerin kiyinki muundarga jetkizüübüz zarıl. Mına oşondoy мамлекеттүүлүгүбүздү бекемдөөгө салым кошуп, аркасында жаркын из калтырып, аты эл ичине кеңири тарап, урмат сыйга ээ болгон көрүнүктүү мамлекеттик жана саясий ишмерлер Насирдин Исанов менен Абдысүйөркуловко Кыргыз Республикасынын баатыры наамын ыйгаруу жөнүндө жарлыкка кол койгонумду дагы бир жолу шардан агыла кетейин. Өсөр эл өзүн сыйлайт дейт. Албетте Kırgız elinin kıyırın atı belgülü bul ulu insanların ar biri tuğralı öz özünçö kengiri söz kılığı arzıydı. Oşentse da bu yıl Nasirdin İsanov'tun 80 yıldığı mamlekettik dengeelde belgilenip çatkandığına baylanıştu. Bugünkü egemendilük günü menen katar anın jarkın elesin tüölük kaltıruu maksatında Oş Mamlekettik Üniversitesi'nin astına aykelin dağı açıp çatavuz. Anda bugünkü söz Nasirdin İsanov'a ağızga arnalsın. Кыргыз элинин таалайына жаралган Насирдин Исанов таланттуу жетекчи жана темирдей эрки бекем инсан катары өлкөбүздүн ар кандай тармактарында мамлекеттик саясатта, курулушта, илимде, экономикада из калтырды. Насирдин Исановдун Катардагы жумушчулардан башталган эмгек жолу бүтүндөй республиканын жогорку кызматтык тепкичине чейин жете алган. 1966 жылы институтту аяктап İnjiner kuruucu adestigine ee bolgon Nasirdin İsanov atayın joldomo boyunca Oş kuruluş trestinde emgektene baştagan. Dal oşol mezgilderde Oş şaarındagı tekstil fabrikası, jaŋı turakjay kompleksleri, sosyaldık obyektiler kurulgan. Jaş adis Nasirdin İsanov başotu menen jumuşuna girişip Oş şaarındagı salınıp jatkan obyektler tuuraluu makalalardı dagı jazıp turgan. Oş oblusunun oşol кездеги жетекчиси Султан Ибраимов квалификациялуу жаш адистин жазгандарына маани берип, таанышып, келечектен көптү үмүттөндүргөн жаштардан экенин байкап, партиялык жетекчилик кызматтарга чакырган. Кыргыз элинин бул эки уулу кийинки муунга устат шакирт принцибинин мыкты үлгүсүн көрсөтүп кеткен экен. 1970-жылдардан тарта Насирдин Исанов партиялык жана комсомолдук кызматтарга тартылып, Токтогул кесинин курулушун уюштурууга активдүү катышкан жетекчилердин катарын толуктайт. Талбаган ак эмгектин үзүрү менен жаш жетекчи Баткен шайлоо округунан Кыргыз СССР Жогорку Советинин депутаттыгына да шайланган. Андан ары дагы иши жүрүп, республиканын курулуш тармактарында жетекчи кызматтарын аркалаган Насирдин ага өзүн принципиалдуу, көрөгөч кылдап жетекчи катары көрсөтө алган. Ошол кезде республикабызды жетектеп турган Турдакын Усубалиев да өз эскерүүлөрүндө Насирдин Исановдун мыкты жетекчи катары калыптанганын баса белгилегени дагы жөн жерден болбосо керек. Кыргыз СССРнин курулуш министри катары республиканын курулуш тармагын жөнгө салып турган мезгилде республикабызда бир катар орчундуу объектилердин Махмал алтын комбинаты, Манас аэропорту, Каравалта килем фабрикасы, таш көмүр жарым өткөргүчтөр заводу, Борбор калаадагы ак үй, Алатоо аянты, улуттук китепкана, улуттук филармония жана башка маанилүү имараттардын курулуштары жүргөн. 1991 жылы эгемендүү республикабыздын тарыхындагы алгачкы өкмөттү жетектөө милдети Насирдин Исановго жүктөлгөн. Аны өкмөт башчылык кызматка сунуштоодо президент Аскар Акаевдин билими, тажрыйбасы, адамдык сапаты боюнча Насирдин Исановго альтернатива азырынча жок,
деп айтқанын әділеттілік үшін белгілей кетпесем болмайды. Өзіңіздерге белгілі болғандай, ошол кездерде өлкөде өндіріш төмендеп, жұмыссыздық күчеп, бюджеттік қызметкерлерге экономикада емге ақы бойынша қарыздар топтолып, экономика өзі репрессияға қабылған. Кыргыз СССР'нин жогорку советинде Насирдин Исанов өкмөт башчылыкка шайланып жатып, сунушталган кызмат аны такыр кубандырбастыгын, тескерисинче тынчсыздандырып жатканын белгилеген. Кыргыз Республикасынын өкмөтүн жетектөөдө пландуу экономикадан базар экономикасына өтүү маселеси боюнча Насирдин Исанов өзүнүн конкреттүү сунуштарын алып чыккан. Анын сунуштары эң туура болгондугун кийинки окуялар далилдеди. Насирдин Исанович өзүнүн бай тажрыйбасын, терең билимин, интуициясын, башкаруучулук талантын атамекендин кызыкчылыгына жумшаган. Эгемендүү Кыргыз Республикасынын тарыхында чиеленген маселеге айланган кумтөр алтын кени маселесинде Насирдин Исанов өз позициясында катуу туруп, кыргыз алтынын өзүбүз гана иштетебиз деген көз караштан тайган эмес. Тилекке каршы тагдыр экен, анын аягы Исановтун кейиштүү тагдыры менен жыйынтыкталганы өтө өкүнүчтүү болду. Кумтөр алтын кени 2021 жылы толугу менен Кыргыз Республикасынын менчигине өткөрүлдү. Ийгиликтин эрте кечи жок дегендей, кеч болсо да элибиздин ырыскысы, элибиздин, мамлекетибиздин өнүгүүсү үчүн ийгиликтүү иштеп жатат. Жакшынын көз өтсө да жасаган иши түбөлүк дегендей, учурда Насирдин агабыз экинчи түбөлүк өмүрүн жашоодо. Эл сыймыгына айланган бул инсан жаш муундарды тарбиялоодо сөзсүз үлгү болот деп эсептеймин. Кандай болгон күндө да Исановдун ак кызматын элибиз билет, элибиз өзү баалап алат. Насип ушундай экен, анын ата мекенине жасаган ак эмгеги көз өткөндөн кийин бааланып, өлкөнүн эң жогорку сыйлыгы ыйгарылып отурат. Урматтуу мекендештер, Насирдин Исановдун айкелин тургузууну демилгелеп, колго алган Ош мамлекеттик университетинин эмгек жамаатынын аракети алкоого татыйт. Мына мында билим алган студенттер улуу инсандын тарыхый баскан жолун өрнөк кылып, мекенчил дем менен алдыга умтулат деген чоң үмүтүм бар. Учурда мамлекет тарабынан билим берүүгө олуттуу көңүл буруудабыз. Өткөн жылы атайын жарлык менен өлкөбүздөгү 5 жогорку окуу жайга өзгөчө макам берүү чечимин кабыл алдык. Алардын катарында Ош мамлекеттик университети дагы бар. Бул окуу жайларга уюштуруучулук, финансылык жана академиялык автономияны кеңири берүү менен эл аралык стандарттарга ылайык реформа жасоо милдети жүктөлдү. Ош мамлекеттик университетинин жаңылганууга умтулган окуу жай катары билемин. Учурда университет тарабынан демилгеленип, 7 кабаттуу медициналык клиниканын курулушу башталганын баса белгилеп кетким келет. Бул клиника кыргыз медицина тарыхында окуу жай өзү курган эң чоң масштабтагы тарыхый курулуш болот деп күтөмүн. Мындан ары Ош мамлекеттик университети билим берүүдө, илимий изилдөөдө эл аралык кызматташтыкка арыштуу кадам таштап, дүйнөлүк эң мыкты университеттердин катарына кирип, ынтымактуу жамаат менен зор бийиктиктерди багындырышыңыздарды каалайт элем. Көрүнүктүү мамлекеттик ишмер, Кыргыз Республикасынын баатыры Насирдин Исановдун айкелинин ачылышы менен баарыңыздарды дагы бир жолу куттуктаймын. Бар болуңуздар. Ак шумкар өзгөчө белгисин тапшыруу менен Кыргыз Республикасынын баатыры эң жогорку артыкчылык даражасы ыйгарылсын.